Кыргыз Орус Өнүктүрүү фонду бүгүнкү күнгө чейин жалпы суммасы 95 миллион доллар турган долбоорлорду каржылады. Фонддун жетекчилиги маалымат жыйын өткөрүп, ишкерлерге жеңилдетилген насыялар кандай шартта берилип жаткандыгын жана кайсы тармактарга канча каражат бөлүнгөндүгүн билдирди. Россия тарабынан Кыргызстандын экономикасын колдоо багытында каралган каражаттар кандай нукта иштетилип жатат? Кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаевдин материалында. Кыргыз Орус фонду 2014 жылы түптөлгөн. Максаты Кыргызстандын экономикасын ЕАЭП шартына ыңгайлаштыруу жана өнүктүрүү болчу. Фонддун жалпы капиталы 1 миллиард доллар. Бул каражаттын теңин Россия кайтарымсыз берди. Кайтарымсыз акчанын 100 миллион доллары жарым ай мурун которулуп, уставтык 500 миллион доллар толукталды. Эми бул каражаттар толук таратылып бүткөн соң, калган бөлүгүн насыя катары алынмакчы. Статистиканы анализдеп көрсөк, бүгүнкү күндө эң көп талап түшкөн бул Чүй облусунан болуп атат. Экинчи орунда Ош облусу, андан кийин Жалал-Абад, андан аркы да башка региондордон да кредиттер берилип атат. Учурда Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан 270ден ашык долбоор каржыланды. Кайра иштетүү тармагына 17 миллион доллар берилген. Курулушка 2 миллион доллар каралган. Транспорт жана сактоого 12 миллион доллар бөлүнгөн. Маалымат жана байланыш тармагына 3 миллион доллардан ашык жумшалган. Кен казуу иштерине 1,5 миллион долларга жакын берилген. Чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө 17,5 миллион долларга жакын бөлүндү. Фонддун ишмердүүлүгүнө кичи жана орто бизнести каржылоо үчүн банктар аркылуу 5 жылдык мөөнөткө жылдык пайызы 5-тен 12% өлчөмүндө насыялар берилип, мөөнөтү 5 жылдан 15 жылга чейин жогорулатылган. Түздөн-түз каржылоонун пайыздык чендери АКШ доллары менен 7%дан 4%га чейин төмөндөтүлгөн. Түз каржылоо менен банктар аркылуу кичи бизнеске 38 миллион долларга чейин бөлүнүп берилген. Одна из наших функций – это развитие финансового сектора. Биздин ишмердүүлүктөгү багыттын бири финансылык секторду өнүктүрүү болуп эсептелет. Албетте фонд банктардын нанын тартып албашы керек. Биз өнөктөш бололу деп учурда кызматташып жатабыз. Ошондуктан биз Кыргызстандын каржылык тармагын колдоого алып, банктар туруктуу болуп, насыя берилип, долбоорлорду каржылоого мүмкүнчүлүк жаралып отурат. Насыя берилип, иш орундары түзүлүп, казнага салык түшүүдө. Фонддун каржылоо багытында планы бар. Чакан жана орто бизнести өнүктүрүүдөн тышкары мамлекеттик кызматкерлер үчүн ипотекалык турак жай курууга дагы жардам берилмекчи. Совместно с правительством. Эконом класстагы батырларды куруу үчүн өкмөт менен бирге программа иштелип чыккан. Учурда ипотекалык компанияга иштелип чыккан бардык документтер берилген. Анда бардык региондордо турак жай куруу каралган. Колдоого алынса каржылоо иштери жүргүзүлөт. Насыя берүүгө кызыктар банктардын саны өстү. РСК Айыл банкынын катарына жакында КСБ банкы кошулду. Ушул тапта дагы 10 чакты банк кызматташуу тууралуу кайрылган. Жыйында насыя берүү үчүн айрым банк кызматкерлери тарабынан шапка талап кылынып жаткан учурлар да айтылды. Эгер андай фактылар далилденсе, ошол банк токтоосуз четтетилет деп сөз беришти. Уламбек Тиканбаев, Элдер Асанбаев, Коомдук 1-канал.